Жер жүзү Кытайда чыккан коронавирустан чочулап, чек аралар жабылып, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму азыр өзгөчө кырдаал жарыялады. Вирус жайылган сайын бардык өлкөлөрдүн, анын ичинде биздин Кыргызстандын да шашысы кетип, андан коргонуу үчүн азыр каражат аябай жаткан чагы. Ошол эле маалда Кыргызстандын өзүндө бул ордон да кооптуу сарыктын Б жана С түрү ондогон жылдардан бери көзөмөлсө эле жайылууда. Бирок өкмөт, саламаттык сактоо министрлиги ал тургай эл дагы маани бербей келет. Ошол эле маалда сиз боор алмаштыруу операциясы талап кылынып, циррозга чалдыккан адамды алыс чыкпай эле өзүңүздүн айланаңыздан эле тапсаңыз болот. Саламатсызбы? Эфирде азаттыктын ыңгайсыз суроолор берүүсү. Менин аты-жөнүм Бактыгүл Чыныбаева. Алдыдагы жарым саатта Кыргызстандагы боор ооруган, сарык жуктурган 100 миңдеген адамдардын тагдыры тууралуу айтып беребиз. Мен Кадыркулова Айгүл Ахматбековна, 1969 жылы төрөлгөм. Быйыл буйруса 50 жашта. Диагноз 15 жыл мурда коюлган. Ошол кезде эң кичинекей балам колумда болчу. Б, Д. Экотең сразу. Күрөлүү кан коюу жолу менен ушул ооруга туш келдим. Мама Жунусова Гүлбара. Канча жаштасыз? 46. Диагнозду 2015 жылы ооруп калдым. Анан барып жатканда ошо гепатит Б деп чыкты. Анан ооруп калып, кийин айлам кеткенде индиянын врачтарына кайрылдым. Келет деген ооруп калып, барганда эле ошо айтты, сен неме операция кылыш керек, бооруң алмаштырыш керек, андан башка выход жок деп койду да. Мен Тимирбаева Нуржамал Сейдалиевна. Паткен област, Каламжар районунда жашаймын. Мен 38 жаштамын. Мен 2009 жылы цирроз печени деп коюлду сразу. 2009 болгондо бул 10 жылдан бери ушинтип страдать этип жүрөм. Менин атым Жолдош Сарылбек, 43-төмүн. Былтыр диагноз коюлду цирроз печени деп. Ошондон кийин Индияга барып келдик. Ошол кыргыз элим жардам берди. Менин атым Гүлүка Бүдөшова, 59 жаштамын. 2018 жылдан бери ооруп атам. Сарык же гепатит боор сезгенген жугуштуу оору. Күчөп кетсе боор улам чирип, цирроз жана залалдуу шишикке чейин алып барат. Негизги 5 түрү бар. Алар А, Б, С, Д жана Е формалары. А жана Е формасы кир кол, таза жуулбаган тамак аш аркылуу жугат. Б, С, Д түрү жугуштуу ооруна алып жүргөн адамдын кан аркылуу энеден балага. Кан куюу маалында ар түрдүү хирургиялык, стоматологиялык, гинекологиялык аспаптар менен жана жыныстык катнаш маалында жугат. Оору билинбей жүрүп күчөйт. Аны жуктуруп алган адамдардын болгону 1% эле ооруганын билет. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эсеби боюнча 2015 жылы сарыктын Б формасы менен 257 миллион адам катталып, С формасы менен 71 миллион киши эсептелген. Ал эми Кыргызстанда 2008 жылдан 2018 жылга чейин гепатиттин Б түрүн 123510 адам, С түрүн 122098 киши алып жүрөрү эсептелген. Бул маалыматтардын баары саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу, оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинен алдык. Ыктымал жугуу жолдору гепатиттин Б формасы. Тиш доктурдан 56.8%, ийне союдан 36.1%, үй бүлөдөгү байланыш, тиш щетка, сакал алгыч сыяктуу каражаттардан, жыныстык катнаш жолу менен энеден балага 21.6%, хирургиялык операциялардан 19.6%, сулуулук салондорунан 12.45%, кан куюудан 14.4%.
Ал эми С формасы тиш доктурдан 63%, ийне саюудан 41.3%, үй бүлөдөгү байланыш, тиш щетка, сакал алгыч сыяктуу каражаттардан, жыныстык катнаш жолу менен энеден балага 5.7%, хирургиялык операциялардан 29%, сулуулук салондорунан 25.4%, кан куюудан 29.7%. Леке каршы адамдын боорун талкалап, майыптыкка алып барган боордогу гепатит Б, С оорулары күчкө толуп турган 20 жаштан 45 жашка чейинки атуулдардын арасында көп катталып жатат. Алар бул оорууну убагында аныктай албай, кайдан, кантип жуктуруп алышканын да билишпей бара. Операция жолу менен төрөлүп калды бала. Көрсө боорго бир аз күч берген экен, өзүндө шишип, аз кандуулуктун айынан переливание крови был. Ушел дон гин, менде уже ору кет. Мен инфекция больницага жатып калгам, кузуп. А ошондо барса аябай кускандар көп экен, врач айтты, айлана эмне жеп, эмне ичет атасыңар деги эле кузуп, айлабызды кетирдиңер го. Полный больница деги бир үйгө эс албай алдык деди, анан билбейм деп. Кускан жерге больницага жатып калгам, ошондон кийин эле бир айдан кийин ооруп калдым да. Ага чейин жашына кайлы болуп жүргөм. Билбейм ошентип тиш доктурга бардыңыз беле же эмне болду эле? Эми мурун тиш доктурларга барып жүргөм. Анан Москвада иштегенде аяктан доктордон өтүп келгем жашынакай болчумун. 2008-2007 жылдары стоматологко барып жүргөм да. Рабочий городокто стоматолог бар болчу. Ошол жакта рабочий городокто иштейт болчумун мен. Ошондо жуккан деп айтты. Бизге көбүнчө орточо анан өтө оор болгондо эле кайрылышат ооруларчы. Жеңил түрү менен билбей калышат. Жеңил түрүндө баягы мисалы бул гепатит Б жанагы кан аркылуу чыгат да, кан аркылуу, жыныстык аркылуу чыгат. Анан кийин мындай маникюр, педикюрдан чыгат, ушундай да через инструменттер, стоматологдордон жугуза алышат, ушундай инструменттер аркылуу. Операциядан кийин, кан куйгандан кийин ушулар чыгып калат да. Ошол убакта эгер вирус организмге аз количествода түшүп калса, анда мындай клиникасы симптомдору аз болот да. Алы кетип, шалдырап, анан бир аз температура болуп, анан ойлошот булар грипп болдум, ОРВИ болдум деп, анан көп маани бербей, өзүнүн организм анализдебей эле анан калып калат ошол ойдончу. Анан кийин бул оору вирус организмде кандай жүрүп жашай берет, кийин грипп менен ооруп калат же ар кандай оорулар менен ооруйт да, организм баягы иммунитети ылдыйлап начарлап калганда бул оору организмде канда өсө баштайт. Анан өсүп ал бул вирус өзү ушундай боордун клеткаларын жегенди жакшы көрөт да, боордун клеткаларын билгизбей жейт. Даже названиясы бар ласковый убийца депчи, акырындык менен билгизбей жейт да. Кан куюуда оорууну жуктуруп алуу мүмкүнчүлүгү жогору деп эсептешет. Улуттук онкологиялык борбордун балдар бөлүмүндө дарыланган наристелер сарыктын эң оор С түрүн жуктуруп алган фактылар бар. Стерилдик таза делген ооруканада эң эле оор залалдуу шишик менен күрөшүп жаткан балдарга мындай жугуштуу дарт кантип жугуп калды? Бул көбүнчө деген мындай эмелерди кол эмгектен жасаган нерселер жакшы көрчү да. Колундан көйнөк жасап мен моделер болом деп элечи, ырчы болом, моделер болом деп элечи да. Анан чын эле бул кээдей эле жанагы салфеткадан эмелеринен эле мындай фарфорган көйнөк жасап койчу да. Кол аябай эптүү болчу да негизичи. Анан бирөөнүн көңүлүн оорутчу эмес, анан кээ бир онкологиядагы балдар бар да, ушул химияга чыдабай моунтип ыйлап жөн энеси атасын тепкилеп моунтип жаман кыйнайт экен негизи. Химия деген аябайчы. Бул болсо бир да жолу бир жалып калган жок. Мен баягы врачтар айтып аткандан кой деп анан кайра бардык да. Кайра жаттык ошентип, кайра жаттык декабрда да, ошондо 2017 жылдын декабрында кайра жатканга туура келди. Ошондо биз барбай деле койсок болмок экен да. Мен азыр ойлосом ошо боюнча мен апарбай эле койсом болмок экен да. Анан жаңы жатып
жашынакай болуп калган, бирок кайра эле химия башташты, анан кан куюп башташты кайта. Анан ошол эле декабрдын 15-теринде анан эме деп чыкты да, ошо кандан ошо гепатит деген оору. С гепатит С деп чыкты да. Анан мен таң калдым, гепатит С эмнеге мындай болуш керек? Потому что мен гепатит С именно мен общий хирургияда иштейм. Гепатит С, гепатит Б-лардын баары бизге жатат да, цирроз печени. Дедин баары бизге кандай оору экенин билем деген баягы бир жагы бир оорудан айыкпай экинчи ооруда жугуп отурат да. Анан бизди болсо инфекционный больницага консультацияга жиберди кызымды алып алып барсак. Алар айтышты, ооба сап-сары болуп баштады кызымчы. Сап-сары болуп баштады, бул кайдан жукту деп эле таң калып. Бизге ошондо көп эле кан куюлду да негизичи. Анан тромбоцит куюлуп атты. Тромбоцитти биз могу гематологиядан папасы донор ошо өзү тапшырып атты тромбоцитти. А канды биз кан борборунан алып аттык, могу кан борборунан алып келип неметип аттык. Анан куюлуп атты да ошентип элечи. Анан кайдан жукканын эми билбейсиң да. Анан мен заведующийга кирдим, эмне себептен бул гепатит С жугуп калды, бул оору деген аябай эме оору, бул оору оору. Анан бир жагынан могу областный клеткадан айыгалып айтсак, анан бул болсо бул кандай болот, боор деген могу химиялардан чоңоюп кетип болуш керек, ичтери чоңоюп кетпейби деп суроо бердим да. Десем ой жок, боло берет мындай, бул химия алган балдардыкы деген гепатит С болуп ушинтип чыга берет деди да магачы. Мага ошентип айтты, таң калдым. Анан бул негизи кан аркылуу жокчу оору да, кан аркылуу же болбосо мындай көбүнчө эле кан аркылуу жугат да. Кыргызстанда залалдуу шишик жана ак кан оорусу менен жабыркаган балдардын чет жактагы дарылануусун мамлекет эмес кайрымдуулук фонддор ишке ашырып келе жатат. Ошолордун биринин өкүлүнүн айтымында ак кан менен ооруган балдарды Индияга жүлүн чучугун трансплантациялоого алып барышып, дээрлик баарынан сарыктын эң оор С формасы чыгууда. Индиядагы адистер ушунчалык баягы таң калып эмне үчүн дейт алардын суроосу. Кыргызстандан келген ушу бейтаптардын баардыгында тең дейт 100% гепатит аныкталып чыгып калат. Ушунчалык оор формасында гепатиттин С, Б, С формасы көбүнчө аныкталып калат экен да. Анан эмне үчүн дейт, Кыргызстанда эмне эпидемия жүрүп атабы деп сурашат да. Анан чындыгында эле эми ойлоп көрсөңүздөр, калктын жарамдуу ишке жарамдуу бөлүгү 2 миллион болсо, анын 600 000 гепатит менен ооруп аткан болсо, өзгөчө оор формадасында Б, С көп кездешет. Бул эпидемия болбой эмне деп билсек болот. Анан көрсө ошол жиптин башы ошол жерге кан борборуна келип такалды да, кан борборунан демек гепатит жоготот депчи. Бул бир гана онкология менен чалдыккан жаш балдарга эле тийиштүү эмес, чоңдорго дагы. Кан борборуна кайрылдык, жетекчиси менен сүйлөштүк. Биз чынын айтсаңыз, чынын айтканда ушул малга чейин билбептирбиз. Кыргызстанда абдан маанилүү болгон ошо кан топтогон республиканский центр кровиде ПЦР аппараты жок экен. Элестетиңиз, 21-кылым дүйнөдө технологиялардын баары өнүгүп атат. Бардык өздөрүнүн сыйлаган мамлекетте бул ПЦР деген аппарат лаборатория болобу, кан борбору болобу, медициналык мекемелер болобу, бардык жерде туруш керек. А биздики ушул кан борборунун локомотивинде ПЦР аппараты жок экен да. Анысыңыз келгенсип ошол канды дезинфекциялаган деп айтсак болот да, вирустардан арылткан инактиватор аппараты жок экен. Бирок ушул эле фонд республикалык кан борборуна кандагы вирустарды тазалоочу жабдуу алып берели деген сунушту Саламаттыкты сактоо министрлиги азырынча кабыл ала элек. Күнүгө миңдеген кишиге коюлуп жаткан өлкөдөгү кан жана анын компоненттери тазабы? Кыргызстандагы 46 кан куюу борборундагы лабораториялар ишенимдүүбү? Кандай жабдуулары жок? Эмнеге эл арасында кан борборундагы кандан гепатит жугат деген сөздөр чыгып жатат? Нол жабдыктар илгерки жабдыктар. Нол ушул илгери ушул менен иштечүбүз. Жана гепатит Б, С аябай өстү болбул деген ал жылдары жок да болчу. Гепатит мына жөнөкөй эле жабдык менен текшертчүбүз. Анан соң мондай жабдык өттүк мынакей. Бул деген бул ручной методика. А мул автомат открытого типа. Мол биздин мына бүгүнкү күндөгү сыймыгыбыз. Бул автомат полностью закрытого типа. Архитект 2000 деген. Адамдык жанагы человеческий факторду полностью исключает. Биз деген мынал ВОЗчо, бүткүл дүйнө саламат сактоо системасынын өзүнүн требованиясы бар. Бул ВИЧ-1, ВИЧ-2, гепатит Б, С, сифилиске 100% каны текшериле деген. Биз ушул инфекцияларды 100% текшеребиз. Бундан тышкары
толгон токой биз билбеген дагы инфекциялар бар да. Ошолор да жууп калбаш үчүн ошол жанагы вирустарды өлтүрө турган система керек деп биз айтып чыкканбыз. Вирустун активатор деген ошол. Бул вирустун активаторго чейин мого ошогон тестирлей турган аппарат бар, ПЦР деген. ПЦР алыш керек. Бардык канды тестирлеген точкаларга ПЦР керек. Бул полимеразная цепная реакция деп болот. На генном уровне жана РНК, ДНК деген генетический уровень деңгээлде инфекциянын барын жоктугун билет. Биринчи кезекте ошол анализатор керек да, ПЦР анализатор деп болот. Мен жана жогоруда айтпадымбы, 46 точка бар Кыргызстаныбызда кан даярдаган. Ошо 46 точканын барына болбосо дагы жок дегенде ошо жарымынын жарымына ошо ПЦРди коюш керек. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча 250 миңге чукул, ал эми бейөкмөт уюмдар белгилеген 500 миңдей гепатиттин оор өнөкөт формасы менен ооругандар кантип дарыланат? Мамлекет аларга кандай жеңилдиктерди уюштурган? Өмүргө зарыл деген дарылардын тизмесин карап чыктык. Анда сары коорусуна байланыштуу бир да дарынын атын таба албадык. Бул тизме боюнча медициналык жактан камсыздандырылган талма оорусу, бронхиалдык астма, шизофрения дарттары, залалдуу ишик менен ооругандар гана акысыз же жеңилдетилген баада дары ала алышат. Андай болсо, гепатит менен ооругандар эмне кылып жатышат? Эң биринчи альбумин деле айтайын, ушул 3600-3800 чейин барып атат, ал дагы аптекаларда жок болуп калып атат. Ошол дарыларыбызга больницага келип жатканыбызда ошол жактан жардам берип бизге бир аз 50% болсо дагы жардам берсе бизге чоң биринчи эле баарын деп айта албайм, ушу 50% жардам берсе деп ойлойм. Мага окшогондордун канча ыйы, көз жашы, ошол каржы маселеси келип эле айланып келип эле өлүмгө дуушар кылып атат. Ошол келгенден кийин анализиң эле 5000 канчадан тапшырасың? Андан кийинки укол дарыларың, дарыларың алыш керек экен уламчы. Бир дарым түгөнүп калып, аны ала албадым. Чынын айткандачы эми кайра-кайра бир туугандарыңа неме кыла берсең деле өзүң деле ойлонот экен, алардын деле бала чакасы бар деп аябай кыжалат болдум. Анан тапшырып атам эми, айла жок. Тиги болуп үйдө анча-мынча машина, майда чуудаларым бар эле, ошолорду саттым. Ошентип тапшырып атам да. Мен бир ай дарыланууга энтекавир ичемин, дары индиян дарысын ичемин, противовирусный деген. Анысы дагы эмеде Кыргызстанда 3000 ашык экен. 3500 дейттер, 3000 бар экен, ар кандай экен. Мочегонный таблетка ичип жүрөм. Ар каждый 3 ай сайын лечениега жатамын. Эми бизге деле кичине пенсионныйга чыккам, инвалидностька 1500 сом менен чыгып эме кылдым. Ал 1500 деле эчтеге жетпейт экен мисалы. Бир 6 айга чейин, то есть 1 жылга чейин 7-8 түрлүү дары ичем. Дарыларымды күнүнө азыр асайганда кысы күнүнө 16 дары ичип атам. Мурунка караганда дозаларын көбөйттү дарыларымдын. Ошо анализдериңиз жакшы болбой атат деп көбөйтүп ичип атам. Анан мен өкмөттөн деги эле дары дал элекмин, эчтеке кыла элекмин, жаңы эле учетко отуруп эми анан дары берет дейт, анан дарысын ала элекмин. Эме деген бар да, өмүргө эң баягы зарыл болгон дарылардын эмеси бар, тизмеси бар да, ошо тизмесиге кошулган. Бирок аны мамлекет, алар кымбат болгондугуна байланыштуу мамлекет сатып бере элек, алы ооруларга сатып бере элек. Ошонун үчүн биздеги оорулар эмне кылып атат? Баягы көчөдө суранып отургандар дагы саламаттык сактоо министрлигиге келбей эмне үчүн эмесиге көчөдө башка элден суранып отурат, же болбосо мечиттегилерден барып суранып отурат. Ошо алар билет. Саламаттык сактоо министрлигине барса деле даже больницага жаткызган учурда дагы өзү сатып алыш керек. Ошон үчүн көчөдө элден суранып отурат. Эми буларды ким дарылап атат? Элдер карап турбайт саламаттык сактоо министрлигине элечи. Ал жерде булар каяктан алып атат? Булар студенттерден. Эмне үчүн студенттерден? Себеби бая Пакистан, Индия, Египеттеги жүргөн студенттер көрүп атат, тияктан угуп атат элдер. Бардыгы бел билет азыр. Гепатит менен көп ооруп аткандар, бая сирроз, боордун сиррозу болуп калат, рак болуп калып атат адамдар. Ошонукунан билет дагы алар ошол жактан эле дарыны алып келип туруп адамдарды дарылап атат.
ушундай болуп калып атат да. Бул жердин жаман жери эмнеси? Жаман жери бүт бардык эл дарыланып атат, бирок бул медиктердин көз кароосунда эмес. Эмне болот? Мисалы үчүн ошол эле студенттен бир пачка дарыны алып туруп дарыланып аткан болсо, экинчисине жетпей калды, ал оорууну токтотуп коет. Бул жерде баягы вирустардын ушул эмелерге, дарыларга туруктуу бир түрлөрү пайда болуп калышы мүмкүн да. Антибиотика устойчивый деген эмелер болот го, ошондой түшүнүк бар да. Ошол вирустардын туруктуу дарыларга кийин таасир этпей калышы мүмкүн да. Ушул коркунучу болуп атат. Гепатиттин Б, С түрү менен ооругандарды дарылоо азыр өлкөдө чар жайыт ишке ашып, министрликке караштуу ар кайсы кызмат өз алдынча иш алып барып жаткан чагы. Ооруну аныктоо, клиникалык дарылоо протоколу, дары-дармек менен камсыз кылууда бирдиктүү бир да саясат жок. Маселен, республикалык СПИД борбору ковирус, башкача айтканда ВИЧ-СПИД менен ооругандарда гепатит Б, С чыкса, өз алдынча эле чет элдик донорлордун жардамы менен каражаттап, дарылап келишет. Примерно 130 миңге жакын гепатиттерге текшерилет кишилер 130 миңге жакын. Алардын ичинде мисалы 19-жылы эле гепатит Б'га 4500 оң белги бергендер чыкты. Ал эми гепатит С'га болсо, гепатит С'га болсо где-то 3000-дей, 3200-дей положительный чыкты. Бунун баарын чыккандан кийин биз санэпистанцияга экстренный извещение беребиз. Ал эми биз болсо гепатит Б менен С менен ооруп ВИЧ-нин сырыны болуп анан коинфекция деп коюса, гепатит Б'сы да бар, С'сы да барлар бар да, ошолорду биз лечение кылабыз. Бул 2-3 жылдан бери лечение кылып атабыз. Эми бир курс лечениясы мисалы гепатит С'ныкы эме болот, 10500 сомго чейин болот. Бир курс болгондо 3 айга чейин алышат. Бир айлыгы 1500 сом болот, ал эми 3 айга 31500 сомго биз тендер өткөрүп, дарысын алып, уже ВИЧ-инфицированный гепатит С менен ооругандарды лечение кылып атабыз. Алардын саны мисалы гепатит С менен 1065 ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөрдүн арасында гепатит С бар, алардын 1058 биз лечение кылып атабыз да. Мындан тышкары онкологиялык бейтаптар гепатит болуп калган маалда алар да өз алдынча кургак учук менен ооруган гепатит ооруларда өз бетинче ден соолугунун айласын таппай барат. Ал тургай өлкөдөгү милдеттүү эмделиши керек болгон 30 миңдей медициналык кызматкерлердин 70%га чукул гана гепатиттин Б түрүнө каршы өз чөнтөгүнөн акча төлөп эмделген. Калган 30% эмделе элек. Алар ооруну жуктуруучу тоокел топторго киришет. Вакцинация боюнча өзүм мындай да, вакцинация боюнча биздин өлкөдө эки эле контингент, тоокел группаларга вакцинация жүргүзүлөт. Бул деген биринчиден медициналык кызматкерлерге азыр жакшы тиги вакцинанын бир дозасы 250-300 сомго чейин эле метип калды. Ошо 1000 сомго жакын эле бир киши толук вакцинация алса болот да. Медработниктер азыр 70%га чейин уже вакцинация алып үчтү. Жана вакцинацияны биз 2000-чи жылдан баштап туруп киргизгенбиз. Ошондон берки вакцинация алгандардын арасында бүгүнкү күнгө чейин 3 жолу нормальный прививка алгандардын арасында бир дагы киши оору элек. Буну дагы бир илимий конференцияларда тастыктап кеттим. Америкада CDC ушундай изилдөө жүргүзүлүптүр. Ошондо 31 жылдын ичинде эмдөө алгандардын арасынан бир оорууну табышыбыз керек деген максат койгон, бирок бир оорууну таппай коюшкан. Азыр аларда ушундай жыйынтыкка келген. Эгерде 3 жолу нормальный прививканы алган болсо, ал кишини өмүрүнүн акырына чейин гепатит Б'га анализ жасабай эле койгула деген да, себеби ал гепатит Б менен оорубайт. Коммерциялык баасы боюнча алып караганыбызда 600 сом. 3 жолу жасаш керек, ошондо 1800 болуп атат. Өткөндө биз отуруп алып туруп сүйлөштүк. Азыркы күндө, бүгүнкү күндө реалдуу түрдө гепатит Б'нын лече дарылоого канча акча кетет деп туруп, 12 ай дарылаш керек. Ошондо 180 000 сом акча кетет. Бул орточо эсеп менен да божомолдо, анан плюсу бар, минусу бар дегендей да, көбүнчө плюс жагына кетип калат. Бул эгерде андан
өтіп баяғыдай өнекет болып, тағы бір асылашын нелер бола тұрған болса, цирроз демесе, бордық циррозы, рак орулары бола тұрған болса, көчелерді көріп отасыңар. Ар бүт бардығы 20 мінден 40 мінге чейінгі долларға шығып кетеді. Индияға маға баршым керек, борымды алмаштыршым керек, ұшын чақша керек деп сұраған адамдар бардық жерде толып отады. Мечеттерде деле, базарларға барсаңар деле, ошто болса маршруткалардың ішіне де еле даже мондай эмеледі колонкаларды қойып-қойып тұрып, суреттерін іліп қойып тұрып, базардың ішінде де маршруткалардың ішіне де қойып-қойып тұрып, ұшыншалық басқанға болмайды. Мұны бардық ел біледі, бүт бардық медиктер біледі, өкімет біледі, жоғарғы кеңеш біледі, президент біледі. Бирок ошого каршы мындай кардиналдык түрдө акча бөлүп ушуну жоёлу дегендей мындай эмеси акча программалар болбой атат да. Программа бар. Бирок финансирование каражат бөлүнбөй жатат да ушугачы. Айткым келип атат да жеткире албай жатабыз элдерге. 1800 сом менен жасаттырып койгула бүттү. Ошону менен өмүрүңдүн акырына чейин оорубайсың. Кудай жалгагыр. Сен оорубайсың. Сен балаңа сенден жукпайт. Кеп айтат Б менен оорубайсың, Д менен оорубайсың дегендей сөздөрдү айтып атабыз, бирок негедир жетпей калып атат да. Бұл емдөуіні ішке ашырса, мамлекетке қанша ақша талап қылынады. 2002 жылдан тарта төрілген әрбір балаға гепатиттің бардық түрінен қорғаушы вакцина сайылуда. Аның бағасы азыр 384 сом тұрады. Жылына орта есепменен 147 мыңдей нәресте төрілуді. Демек аларға 138 миллион 137 мың сомғы вакцинаны қырғыз өкмет алып, сайып гепатиттің Б, С, Д формаларынан қорғойды. Әлемі ең әлі қоуптусы 2002 жылға чейін төрілгендер. 20 жаштан 49 жашқа чейінгі атуылдардың бары азыр гепатитті жұқтыру алу тоғы келчілігімінен жашайды. Егерде әрбірін емдеш керек болсы, 2 миллион 707 850 адамға вакцина керек. Аның орточо бағасы азыр жеке клиникаларда 690 сом. Емі мұны көбейтіңіз. 1 миллиард 868 миллион 416 500 сомғы жалпы ел емделеді. Емделбесе 200 мыңден ашуын вирусты алып жүрген адамдың орыны башқаларға жуғызу ықтымалдығы 4,9%. Башқача айтқанда, бір кіші 2 адамға еле жуғызса, 500 мыңден ашуын кіші орыйды. Алардың бір жылдық дарыланусы 180 мың сомдың тегерегінде. Мұны 500 мың емес, чынығы азыр қаттауда тұрған 250 мың адамға еле көбейтсек, 45 миллиард сом қырғыз экономикасы зиян тартуда. Мына ушул сыяктуу мал катууга чыдабаган бейтаптар эми өз бетинче жогорку кеңеш өкмөткө кайрылууга аргасыз болушту. 2019 жылдын 18 ноябрында ошондой эле 2020 жылдын февраль айында гепатит менен ооруган Нургазы Батырбеков жогорку кеңештеги комитеттик отурумда сүйлөгөн сөзү тез эле маалымат булактарында тарап, өлкөдө жугуштуу гепатиттин Б, С вирусу жайылып жатканы коомчулукта кызуу талкууланды. Гепатит Д болгонума мына мен дагы канча жашайм билбейм. Чыгып Москвадан лечение кылып келдим. Машинемди саттым, колумда акчаны бердим. Дагы кандай кылышым керек? Ошол жерде бир 2 мүнөт мен уга албайсыңар. Бир жылдан бери жалдырап жүрөм. Мен вакцинация кылып койгулачы. Мен силерден дароо сураган жокмун, акча сураган жокмун, мен боорум алдым аштырайын деп. Менин суранганым ошол жөнөкөй жарандарга акчасы жокторго вакцинация салып бергиле. Акчасы вообще калбай калгандарга кичине жардам кылып койсоңор 20 жыл жашайт экен мага окшоп. Өкмөт азыр жөнөкөй жарандар эмес, өзүнүн медициналык кызматкерлерине эмдөөнү толук чече албай жатканда бул көйгөйдү азайтуу үчүн дагы кандай кадамдар жасалып, кайсы багытта саясат жүргүзүү керек деген суроо менен саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев орун басарларына бир нече ай бою кайрылып жооп ала албадык. Бул берүү чыккандан кийин балким жооп берүүгө макул болушса, биз аларды да ууга даярбыз. Ал эми мурдагы саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев проблеманы түп тамыры менен чечүүнүн альтернативдүү жолун сунуштады. Мынагу гепатит С деп кан аркылуу же ошого жакын башка түрлөр менен жугузулган оорулардын кесепети аябай оор болуп, негизинен эле гепатиттерден келип биздин жарандарыбыздын чет мамлекетке чейин кетип бир үй бүлөнүн эсебинен каржыланган чоң акчалар кетип атат. Биз бүгүн орган алмаштыруу, бөйрөк алмаштырылып алса кандай эле ошо боорду алмаштырууга бир шарт түзүп берип алышыбыз керек. Бүгүнкү күндө
бу орган алмаштыруу, боор деле болсун же башка органдарды алмаштыруу жеке оорулунун, сыркоолунун үй бүлөсүнүн проблема катары калдырылат. Бул туура эмес. Урматтуу көрөрман, оорудан коргонуу үчүн биринчи кезекте гепатиттин маркерларына кандын анализин тапшырып, ал таза болуп чыкса, менчик клиникалардан болсо да эмдөөдөн өтүп койгон дурус. Болбосо, азыр өзүңүз көргөндөй, бул оорудан коргоо, аны дарылоого биздин мамлекеттин күчү жетпей жаткан чагы. Үмүттү билбейм. Ким кандай өлөт? Ошон үчүн айтам да, элдер кененирээк маалымат алса, ушудан сарыктан өздөрүн өздөрү сактаса, кичине акчасы болсо эми өкмөттөн акчаны күтүп отурурбу, эми жардам болбогон эми өздөрүн өздөрү сарып, сактап анан вакцинация алышса дейм да, мындай. Анан мен да акча жыйнап элден кичине жардам сурайын деп эме кылайын, пересадка жасатайын деп эме кылып. Бул жыйын алсыр азыр кыргыз карапайым эл өзүн өзүн бай билбей. Өзүн-өзүн билбей эмеде жүрөсө оору деген айтпай келет да. Ошо балдарыбыз үчүн биз деле жашагыбыз келет да. 40 жыл ошо мамлекет үчүн кызмат кылса гана биз үчүн бир сом кызмат кылбайбы деген да мамлекет.